Саламатсыздарбы! Күндүн жыйынтыгы менен бүгүн 24 көрсөтүүсү. Ай, лөлүдөн эмнеңер айырмаңар бар, лөлүдөн? Ай, могу Манас айтканды токтоткулачы, кийин айтасыңар, кийин. Мен вообще токтот дебейм, но бул тарых эмес, тарых эмес, бул Куран эмес, эчтеке эмес, бул эчтеке эмес. Бир жомок болгону, жомок. Ошону угуп алып эле, ошону эметип алып эле, жарымы калып дейт. Могу Чубак ажылар дагы айтайын. Эмне, чындыкты айтпайсыңар, Чубак ажы? Эмнеге бүт баарын эле минтип жүрө бересиңер могу? Тигинин тамагын ичип, мунун тамагын ичип эле. А элди көтөрбөйсүңөрбү? Элдин аң сезимин көтөрбөйсүңөрбү? 10 жыл мурун карасам деле, Чубак ажыга шыпыргыны кандай коюш керек деп суроо берип атты эле. Дагы сайсам деле, шыпыргыны кандай коебуз деп суроо берип атат. А при чем тут шыпыргы? Ай, ушул деңгээлиңер ушубу силердин? Жаман көрсөңөр, жаман көргүлө. Кыргызды, оказывается, алдаш керек экен, сатыш керек экен, ушакташ керек экен, чабыш керек экен. Ошондо кыргыз жагат экен бири бирине. А кыргызга деген мындай эмени айтса, мындай эмени айтса, чындыкты айтса, чычалап, Өзбекстанга көчүп кет, анан Манаска тийбей, анан буга тийбей деп отура бер эле, ошентип отура эле. А Манас деген күч бербейт, дем бербейт бул деген. Эч жерде тааныбайт Манасты, койгулачы. Ушу таң калдым. Болсо болгондур, ал өлгөн давно, анын арбагы да колдобойт, эчтекеси колдобойт. В общем, Дооронбек Садырбаев туура айтыптыр: бок сүйкөлгөн эмес, бок шып алган эл экенбиз, бокту төгүп салыптыр бизге баарын. Ошон үчүн, достор, силер эме кылбагыла, мындай жөн эле мындай кыйын боло бербегиле. Жөн эле кыйын болсоңор, конкретно келгиле, анан сүйлөшөбүз. Мынакей, сиз чынында эле премьер министр болчусуз убагында, экинчи киши биздин мамлекетте. Ушул азыр Кытайдын карызын төлөгөнгө деги эле ушул олигархтарды, ушул чоң кишилерди куздурганга кандай дагы бир фамилияларды айта аласыз, ошолор мындай аябай бай деп? Биринчиден, сыймык өтө жаңылат кустурам деп. Кустурганга акысы жок. Мамлекет өзү эгерде жеген болсо, коррупцияга катышкан болсо, өзүнүн структуралары бар, мына ошолор гана талап кыла алышы мүмкүн. Ал эми бул мен кустурам деп элди кооз тутуп, элди алып чыгып, элге бастырып, азыр өзүңөр жүргө бастырып, уруштуруп койгон, бул болбойт. Бул элди бири бирине кагылыштырганга барабар. Чоң коррупционерлердин бир беш фамилиясын. Мен айта албайм, айтпайм, мен билбейм. Сыймык болсо, мен билбейм, ким ага ушинтип үйрөтүп атат же болбосо алар эмне, Кудайдан түшкөн Мухаммед пайгамбардын полномочиясын алыптырбы? Андай кылганга туура эмес. Мен ачык айтып коеюн, экс премьер министр катары ачык айтып коеюн: ким кандай бизнес жасаганын жасаса, өнүктүрүп кетсе, рахмат айтыш керек. Анан дагы бир айтып коеюн: мына Жумалиев бир дагы жолу бизнес жасабаган деп мен айттым башында кандай эле, анан 2005-жылдан, 2006-жылдан 2015-жылдан депутаттыкка чейин, ошол жылдын ичинде төрт чоң производствону киргиздим. Ошолордун баары канча, мындай миллионго жетеби, миллион долларга? Жок, жетпейт. Жетпейт. Экинчи суроо. Демек, так жообуңуз, Сыймык айткандай, миллиардтар эмес, 1 миллионго дагы жетпеген байлыгыңыз эле бар турбайбы? Ушул ыйык орозо убагында калп айтып койсоңуз, анда ыйык Куранды алып туруп, түз эле анда тозокко түшөсүз. Оң кол менен берейин. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу ошол соцсетте отурган көрөрмандар, мен Жумалиев Кубанычбек Мырзабекович 1992-жылдан 2005-жылга чейинки иштеген учурда бир дагы коррупциялык ишке катышкан эмесмин. Экинчиден, менин туугандарым сурап келгенде, интеллектуалдык деңгээлим менен идеямды айтып, бирок алар өз эмгеги менен өз тапкан акчасына сатып алып иштеп жатышат. Менин ошол мусулман катары айтайын дегеним: кайсы учурда болсо болбосун, так. Эң таза жана эч кимге акырат келтирбеген, таза жүргөн адам катары жүрөм. 2005-жылы белгилүү окуядан кийин көпчүлүк мамлекеттик кызматкерлер чет мамлекетке качып кетишкен. Мен ошол учурда жакшылап анализдеп туруп, ошол 13 жыл бою бир дагы финансылык мүчкүлчүлүктөргө алып келген, бюджеттин акчасын жеген эмесмин, эч кимге жамандык кылган эмесмин. Ошондуктан мен эч жака кетпейм деп, көкүрөгүмдү бийик көтөрүп, эл арасында жүрөм. Ошондуктан мен куранды кармап туруп айтам: менин эч качан 2,5 миллиард доллар акчам жок. Андайды апыртып жаткан ошол, эгерде кудай болсо, ошол сыймык мындан кийин айтпай жүрсүн, уят болот. Коррупцияга аралашкан эмессиз эч качан? Коррупцияга эч качан аралашкан эмесмин. 1 миллион доллардан ашык байлыгыңыз жок? Мен айтпадымбы сага? Жок, ошол айтып коюңуз дагы, 1 миллион доллардан Бүгүнкү күндө мына ашык байлыгыңыз жок? Ооба, 1 миллиондон ашык байлыгым жок. Эми мусулманчылыкта бир шарт бар: бул куранды кармаш арзан нерсе эмес. Экинчи, андан оор бир нерсе бар, жанагы калп үчүн мүрзөнү тегереткен бир шарт бар да. Ушуну түз эфирде, элдин алдында туруп, ушунчалык катуу нерсеге чейин жетпесеңиздер болмок. Мен сиздерге калыс катары айтып атам, бирөөңүздөргө кошомот, бирөөңүздөргө тарткан жокмун. Бул жак ишкана эле, бул жакта өзү пластик эшик терезелерди жасайбыз бул жакта. Анан Биякта ишкана деди. Ооба, бияк үйүм, бул жагы ишканам да эми. Анан азыр пока эми канча ущерб болгонун деле билбейбиз. Эми азыр пока бул ушундай эле жатат да. Эми муну азыр эсеп чыгарып, эме кылып көрөбүз. Исфана шаарынын тургуну Март Саттаров 2-майдагы селдин кесепетинен чакан ишканасы кыйла жабыркаган. Даяр буйрутмалардын көпчүлүгү топон сууга агып кеткен. Мөндүр аралаш жааган жамгыр тоо тараптан селге айланып, кокус эле кечке жуук башталган. Пластик эшик терезелер жасаган шаймандары кум шагалга аралаш агып кеткенине кайыл. Эң башкысы аманчылык. Сөз кылган саклаганча. Кенжебайдын ужасы экен. Кимдин номерин? Урматтан албайды эмне? Сен эмелерге салсаңыздар, ал келет да. Кимге чалат? Айтып коюңуз. Сиз калган чалсаңыз же айтып кой тигил эки ойуңа деп. Ооба. Чак чак калган. Кантип кармадың аны? Жерди кармадым. Аябай карыптыр, э? Карыптыр, болуп алыптыр. Сайды эле кетип калгандыр. Бир көз вообще көрбөйт экен, э? Ооба, эме экен. Сайылып калыптыр, жок. Бүгүн сайылып калыптыр көзүнө. Карабайсың, кыштан араң эле арыктыгын карабайсың. Тамактанчы, эй, жеп атыпчы. Ичинде байкачы. Жанып ачып атпайбы. Биз жанына жеткизсек да эчтеке байкаган жок. Барып кезген кармап кармап турган. Эчтеке байкаган жок. Тиш жок калганбы, э? Тиш жок калып деп койчу эмеспи, бул эме болот экен же түбөгөн түбөй элек да. Кышында Шаар болчу эмес беле дегеним. Кышында шаар болуп турушайт кышында. Кышында ами куйругу узун болуп турбайбы? Мышык эле да, мышыктын тукуму дагы. Куйруктор вообще. Жыргал байке, чаласызбы? Экологторуңа айтып кой, түрү илбис кармап алып келсин деп атып кой. Төрткү тартып алып кетеби? Алып барып багабы эмеге. Зоопаркка алып барып бакса, ичинде жашайт болуш керек. Тамактан кесип кесип тазалап, көзүн тазалап, дарыласа болот да. Ана берки илбирсти жанына алып барып коюш керек, муну баягы таап алган. Ургач экен бул. Операция кылган. Ургач экен. Аны деле эмеге алып келди да зоопаркка. Чоң экен. Чоң эле экен бул, жаткандык экен да, чоң эле экен. Э? Арык. Ассалому алейкум, Кырчоронун жигиттери! Мына, буюрса, Казакстан территориясына өттүк. Азыр дагы бир автобус калды, ошол келсе, акырын чыгабыз да. Уже Казакстан территориясындабыз. Мына, жана Соль Илецкиде жаткан, Бозулукта жаткан, короче, Бишкек чайканада жаткан кыргыздардын баары. Где-то тогуз автобус болот, общий где-то 450-500гө жакын киши да. Короче, түндө эле өтүп баштаганбыз, ошо аягы дагы эле бүтө элек да. Акыркы автобустар калды, ошолор өтүп бүтсө, анан буюрса, акырын жолго чыгабыз. Ошондой. Каналга жазылууну унутпаңыздар. Биринчилерден болуп маалымат алуу үчүн коңгуроочону басыңыз. Дайыма ден соолукта болуңуздар. Сиздер менен бүгүн 24 маалымат топтому болду.